Ат башынан ак кар көк мүс короnup, 7 ай бой ызгары ырдап бороону бостоп турган аязын аралап, кызын кызтай, кышын кыштай сүйүп, табияты менен камыр-жумур жуурулушуп айтылуу ак сай менен арпа жайлоосу, тоолору толгон токою бар салкын жерде өскөн мени тагдыр бир күнү болуп толуп турган курагымда Кыргызстандагы бир керемет жери Кетмен төбөгө кайнаган аптап калып барып ыргытты. Аптап деген эмне экенин мен ошондо чындап түшүндүм. Толуктун тоолору, кара күрөң болгончо күнгө күйгөн балдар, дем алыш күн, чатырдын көлөкөсүнө жатып алып жаскан ырлар, атчан аралап бастырган адамды көп калган чөбү бар тоолорду биринчи мен Кетмен төбөнүн толугунан көрдүм. Чөп чапканды жанымдай көргөн жаным мени ушул жерге алып келип таштаган тагдырыма ичимден алкышымды айтып түгөт албай жаттым. Жумасына бир жолу бизге келген машина менен айылга түшүп келип, чөп чабыктагы студенттерге азык түлүк алып кетем. 200 студентке завхозмун. Сүзмө катыкталган кара жарма тоодон түшкөн булактын суусунда фляк болуп байланып турат. Чөмүчү жанында. Балдар кыздар суусаганда келип ичип кете беришет. Кечки тамактан кийин кыз колтуктап свиданиеге чыккан жигиттер мага келип кант сурашат. Ууштап берип, ичимден ушулардын сүйүлөрү да ушул канттай таттуу болсо экен деп тилейм. 6 кыз: Турду, Асанбүбү, Айша, Гүлжан, Адаш, Салтанат ашпозчу, мен завхоз. Ысыйт тала, чегиртке чалкып ырдайт, казанда май чырылдайт, 6 кыз ашпозчу кыз көңүлдүү жыргап куунайт, эт туурайт, пияз туурайт. 5 курстагы бир жигит тийишкенин 5 жылдык үмүттөрүн кесмедей жайып таштап кеп кылышат. Сөздөр учат, очоктон оттор учат, тамактын жытын алып швеңдеп чуркайт кырга жел, жер, төбөдө күн, дөбөдө ашпозчулар, чоң казан кемегеде, жигиттер чалгысында селкилер чөмөлөдө. Дагы бирер, чарчап батат күн, чарчап кайтат балдар чалгыдан, каректери чөл болуп, далылары далдайып, күн жыттанып, бурулдап. Чөмөлөдөн кыздар келет чөкөтаандай чурулдап, жигит сүйгөн эриндери кесилип, колдорунда бешилик. Ушул экирим 1979 жылы Москванын Молодая гвардия басмасынан жарык көргөн «Вдохновение» деген жаштардын ырлар жыйнагына орус совет адабиятынын современный Пушкин аталган акыны Юрий Поликарпович Кузнецовдун котормосунда жарык көргөн эле. Жалгыз келгем, кетем кайра жап-жалгыз деп жазган Кузнецов 1941 жылдын 14 февралында Кубанда туулган. Көз өткөнгө чейин Москвада жашаган акындын ырларын урматтоо менен мен да 2 ырын кыргызчага которгон элем. Ошолордун бири ушул. Оригиналы мындай: Светит луна среди белого дня, умер другой, охранят меня. Что за безумство, что за безумство? Совесть забыли, и сердца вас нет. И утешительный слышу ответ: там разберутся, там разберутся. Менин котормом күн чак түштө чырак кармап басышат. Өлгөн башка мени көп жатышат. Бул эмнеңер уят барбы силерде? Эмне мени ап келдиңер бу жерге? Жооп угам жоот котуп жубаткан. Барын сурап алат тиякта. Ошондогу кырчындай балдар кыздардын баары азыр ата энеле болбостон, кыздарынын кызын, балдарынын баласын жетелеп таята чоңата болушкандыр. Ошол Токтогулдун толугундагы 200 баланын баары бактылуу болгусу келген эле. Мен аларга арнап ыр жаздым эле. Караган, жайык караган, кайрангес чөптөн тараган, кара көз түнүн кучактап кайтчу эле тоого таңараң. Күндөр эсилген, эриндер күйүп кесилген менен ошол жер керемет болуп сезилген. Чаңкоосун жандын кандырып, чалгыны сууга малдырып, кымыздык жыттуу биз өпкөн кыздардын эрди албырып, ис жатчу изге учкашып, из түшкөн жолдор бутташып, кош сызык бойдон канчабыз кошулбай кеттик жупташып. Кайрангес кайран кечен күз, кадыр түн тосуп еченбиз, бактылуу болсок дечелек, бактылуу болдук бекембиз.
Түшк тамакка чейин келип калабыз деп ашпозчу кыздардын бири менен кетип, толуктун тоосундагы бир укмуштай карагатка туш болгонум эсимде. Ошол жылы кокус түзийги бирөө туш келсе, көздү жууп туруп күз менен үйлөнүп алайын деп жүргөн кезим эле. Нуралы да Шаке ушул күздө үйлөнүп ал деген. Бирок 30-ту таяп барсам дагы баш аягы жок жүргөнүм. Адам болоорумдун али белгисиздиги бактылуу болгусу келген кызды чындап эле чочутту окшобойбу? Толуктун тоосунда жүргөндө, айрыкча ошол карагат терип атканда көңүлү бар экенин билдирип койгон кыз эмнегедир шаарга келгенден тартып менден алыстай баштады. Бирөөлөрдүн мага ишенбеген, мени башкалардын айткан дегени менен карай баштаган мамилесин сезерим менен дароо тескери бурулуп басып кетме жаным, байланышымды дароо токтоттум. Бирок карагатта калган сүйүүдөн ушул ыр жаралды. Карагат байкабай аптап түшкөнүн, балбылдап жанган түштө күн, балдардын буту баса элек, бадалдын артып түнт жерин катарлаш кетип барабыз, капталда күйгөн сараңыз. Карагат айы дедиң сен, караңыз байке, караңыз. Кадамым токтоп басыштан, карадым сага ашыккан, карагат терген манжабыз кармашып калды капыстан. Козголуп жүрөк бой бербей, кой дээрге такыр ой келбей, коймол жүйткөзүң кой кумар, колумду колуң кой бербей. Кайдагы кыял иштесип, кайрылгыс чакты издетип, карагат терген шак калып, каректер жатты тиктешип. Карикжан кант сиңгөн албай, катылган сырын төг албай, карагат соргон ийердиңден калтырап турдум өг албай. Ушентип жалаң ток тогулдун аптабынан, Шамшыкала тамазарынын тузун таткандан кийин жазылган ырлардан турган Аптап аттуу алгачкы ыр жыйнагым мамлекеттик университетти бүткөндөн 5 жылдан кийин 85-жылы жарык көрдү. Анан ат башынын аязын, кыргыздын кышын жаздым. Мен өз элимде эч бир элде жок мейман достугу, башкаларга калганда балада ишенчээктиги, өнөргө келгендеги өзгөчө таланты, ошол эле мезгилде өзүн өзү өксүтүп, өзүн өзү тебелеп тепсеп, өзүн өзү көрө албаган акмакчылыгы, ичи тардыгы, кайдыгерлиги менен кошо сүйөм. Жол мени өмүрлүк жарым Зейнеге жолуктурду. Мени Зейне жооштуп, Зейне соолуктурду. Болбосо ага дейре батинкемден чыгып кеткен азоо элем. Ал мени аябай түшүндү. Айттырбай келген азабыма да, айттырып келген тозогума да чыдады. Көрсө өмүрлүк жар болуу деген үй бүлөсү үчүн, бала бакырасы жана азаптуу күйөөсү үчүн курман болуу менен барабар турбайбы? Зейне бузулган телевизорду акыркы бурамасына чейин чачып салып, кайра жыйнаган мастерге окшоп, менин акыркы бурамама дейре чачып, керектен чыккан тетиктеримди алмаштырып, дат басканын тазалап, майлап, сынган бүлүнгөнүн жамап жаскап, жалтырата сүртүп туруп кайра баштан тынбай курап келатат. Анан калса өзүн жөн эле оңдото койбогон, дайыма ачылып чачылып жүргөндү жакшы көргөн мени жыйнайын деп жүрүп, бечерамай өзүнүн запчастары чачылып, оорукчан болуп, диабет деген немеси жабышып, айласы жогунан мугалимдигин таштап пенсияга чыгып кетти. Кой дегенге болбой жаш өтүп баратат. Аялыңа барган сайын жаш кесиңдегидей жалбырттабай, жакшы көргөнүңдү ачык билдирбей, ачык айта албай калат экенсиң. Жакшы көргөнүңдү аябай сезими алмаштырат экен. Үйдүн тепкичтеринен түшүп баратса, жыгылып кетпесе экен. Бутун кокустатып албаса экен деп. Алысыраак кетсе көзүн ачар эле, жолдон байкап өтсө экен деп. Барса келбес жака чогуу кетчүдөй болуп, ошондо да кетсе да менден кийин кеткейле деп, бири-бириңди жөлөп, бири-бириңди аяп, бири-бириңди таяп жашап калган кескелерин, келип да калганын билбепмин. Кайнатам калый болсо илгери эле каза болуптур. 84-жылдары болсо керек. Бучук сары автобус менен кайын журтка чайекке баратам. Күйүлдөп калган саяк кайындарымдын көңүлү бир маалда мага бурулду. Эй бала, кимдикине баратасың? Кайнатамкына? Кайнатаңдын аты ким? Калый. Кайсы калый? Баягы балта жутаар калыйбы? Билбейм кайсы калый экен. Бирөө түс эле бүтүм чыгарып салды. Эмнесин сурайсың? Кебетесин айтып турбайбы? Бу деген ошол балта жутаар калыйдын күйөө баласы. Анан кимдики болмок эле деп. Ошентип бир заматта балта жутаар калыйдын күйөө баласы болуп калдым. Көрсө илгери чаекте карта чабышып олтуруп, утулуп баратканда калый деген киши артык баш валетти билгиспей жутуп жибериптир.
Anысы кийин билинип калып ошондон баштап балта жутаар калый болуп аталып калган экен. Бирок менин кайнатам карта ойноп балта жутпаган жөн эле жоош калыйлардын бири экенин кайын журтка баргандан кийин билдим. Жездем көп балалуу үй бүлө болгондуктан жаңы барганда Зейненин тамак жасаганы да кызык. Чоң апасы, өз апасы, бир иниси менен бир сиңдисинен бөлөккө тамак жасап көрбөгөн Зейнеге жездемдин небере чөбүрөлүү 12 баштан ашкан үй бүлөсүнө тамак жасоо аябагандай эле кыйын сыноо болду. Бир күнү кесме жасады. Чен өлчөмүн билбегендиктен кашык салсаң өтпөйт, тим эле былтыят. Унчукпай бири-бирибизди карадык эле жездем. Зейнеш ичке токтомду. Сонун тамак жасаган турбайбы? Тое жеп алсаңар кечке ток жүрөсүңөр деп койду. Биринчи тамагы коюу болуп калгандан уялган Зейне эртеси суюк кылам деп атып такыр шылдыраган суу кесме кылып салган экен. Мында да жестем. Зейнештин тамагы рас суйдан сонун тамак болуптур. Нандан көп туурап ичип алсаңар кечке ток жүрөсүңөр деп койду. Ошентип жүрүп Зейне ат башынын шартына көндү. Баягыл бат менен бир күнү бу Зейнек жасаган иши менен Оруска да батып кетет караң күн. Шакен ушундан ажырай көрбө, мындан ажырасаң эле темселеп талаада каласың кокуй деп калчу эле жарыктык. Ажырабай калайын. Мен Зейнеге менин азабымды тартыш үчүн жолукканына ыраазымын. Алмага жолукпаганда деле башка бирөө жолугат эледечи. Бирок алмага Зейнедей чыдап, Зейнедей азап тартып бере алат беле жок беле билбейм. Мен Зейнеге жолукпаганда акын болот белем, болбойт белем, аны да айта албайм. Мына бул алтындай болгон уул кыздарымды табат белем, таппайт белем. Бул өзүнчө тагдыр. Жакшылыгым да жаңылыштыгым да Теңиримдин колундагы иш болду. Жашоо улам кызык болгон сайын өмүрдүн барагы азайып барат. Мен азыр табылды досум айткан дайрадагы жалбырактан алган жарым, бала чакам, уул кыздарым, неберелерим, тууган туушкан куда сөөк досторум, эли журтум менен көчөлүү шаар, көлөкөлүү дарак болдум. Баягы бир кезде өзүм эңсеген, кыйырына кыя батпай, уучуна уя батпай, үстүндө куштар сайрап турган чынар тереке айландым. Мен эми бул китепти бүттү кылып, калган каткан жерин жамаачылап олтурам. Зейне болсо жаңы эле мени жамаачылап бүтүп, эски жууркан төшөктөрүн жамап жасканга өттү. Быйыл биринчи жолу үй жылуу. А дегенде ат башынын, андан кийин Жумгалдын, андан кийин Нарындын, андан кийин Ленинградтагы дастан Сарыгулов бүткөн окууну бүткөм. Жалаң ак үйдөгүлөрдүн отоплениясын мен салгам деп шыпылдаган, өтө эле элпек, намаз окуган. Намаз окуганын көргөн соң ууру кылбаган, ушак айтпаган неме турбайбы деп отопление салдырсаң эле ушуга салдыр. Россиядан Сарыгулов окуган окууну бүтүптүр. Намаз окуйт экен деп Бекташка телефонун берип, Бекташ акылдуу эмеспи? Намаз окугандын баарына ишене бергенге болбой шаке деп ишенбей койгонуна болбой. Мен ишенип, анан алданып, салган меши күйгөн менен үй жылыбай, кышты кыштай тоңуп, тоң кийип алып жазып, тоң кийип алып жатып жүргөн күндөрдүн биринде Кудай Зейне экөөбүздү чындап аяды. Кудай акыры өздөрү ыймандуу, балдары да ыймандуу, өздөрүнө окшоп болбураган жоош байкуштарга башка бир бала бербесем, караганда оокат кыла албай жүрүп өтүп кетчү бар деп аяды окшойт. Бакыт деген инимди бала кылып, анын жары Гүлинаны келин кылып берип, ошондон бери балка кармагыбыз келсе эле Зейне экөөбүз бакы деп бакырып тура калып, Бакыттын аракети менен 60 жылдык тойдон түшкөн акчага Акаевтан бери салып бүтпөй келаткан үйдү 6 ай бою капиталдык ремонт жасап, үстүн сыйыр быргытып, жанымдагы кошуналарымкын окшотуп шийпирин кызыл түнүкө менен жаап, отоплениямды ошол балам таап келген, эки манжасы жок эбирейге кайра баштан жасатып, эбирейдин меши 2 баракка салгандан кийин эле дуулдап күйүп берип, ошентип мешти 5 рет жаңылагандан кийин маселебиз тынчып, маанибиз артып, 3 кыштан бери жыргап жашап келатабыз. Зейне да капремонттон өтүп 2 рет инфаркт менен реанимацияга жатып чыкты. Былтыр февралда базардан тайгаланып, оң колу сынды эле, быйыл январда эшиктен тайгаланып, оң буту сынып, 2 айдан ашуун азап тартып жатты. Жатып алып 1 ай бою сайрады. Аялдын басып жүрүп сайраганынан жатып алып, "Ой, ал эмес, берки чынын ал, кашык тигил жагында" деп сайрап турганы жаман болоорун ошондо биринчи жолу көрдүм. Ат башы берген жаңы жипти эски Мерседеске айлантып алдык. "Ой, жеңеме шуба алып берсеңиз боло, элдин аялдарынын баары эле шуба кийип жүрөт" дейт. Бакытынын бир жолу. "Жөн турчу, жеңеңе шуба алып бермек турга үйдүн шубасы жок олтурабыз" деди. Жакында биздин үйгө нур түштү. Ушул эле касиеттүү Сары Өзөн чүйдө айганыш аттуу бир акылман аял жашап, анын керемет 3 кызы болуптур. Эң күчүүсү Керез, теңдешсиз сулуу,
экинчи кызы кыял, колунан көрү төгүлгөн уус, үчүнчү кызы ашкан акылдуу, билимдүү Нур деген кыз экен. Биз ошол Акылман Айганыштын үчүнчү кызын уулубуз Адилетке колун сурап, башына ак жоолук салып, Зейин экөөбүз келин кылып алдык. Биз дүнүйгө Нур түштү дегеним ушул. Абдиева Назира деген карындашым бир күнү келиптир, сизден маек алат элек депчи. Анан кийин ошол суроо салып калды. Сиз өмүрдүн өтүп баратканына өкүнбөйсүзбү дейт. Мен быйыл 67-ге келдим. Өмүр деген жашаш үчүн берилген соң, жашаган сайын короп, азая турган, өтпөй койбой турган нерсе болгон соң өкүнгөнүм Кудайга жакпайт го дейм. Тоону көрүп болуп, эми андан ылдый түшүп баратам. Түшүп баратып, эми жаштарга жакшы сөзүмдү айтсам экен. Жакшы карасам экен, Таңгүрай, тетиги киши жакшы карыптыр деп айтса экен деп көп ойлончу болдум. Табияттын 4 мезгили сыяктуу эле адамдын да жазы, жайы, күзү, кышы болот. Жазы менен жайын жакшы эле көрдүм. Бүгүн эми өмүрдүн күркүрөгөн күзүндө турган кезим. Толуп ташып, гүлдөп, мөмөлүү дарактай мөмөмдү да, көлөкөмдү да төгүп өтөйүн. Каалагандар жемишимди терип, чарчаса дем алып, ысыса көлөкөлөп кетсе дейм. Жанагы адам улгайганда акыл айткысы эле келип калат экен. Бирок айткан акылын уга турган киши аз болот экен дегеним ошол. Илгери энем байкуш, Кудай айланып кетейин, эл журтка жамандыгыңды көргөсө көрбө деп басса турса Кудайга жалынып олтурчу. Бүгүн эми ошол сөздү өзүм кайталап жатканыма таң калам. Көрсө дүйнөнүн өзү, анын өткөн чак, учур чак, келер чак дегени формасын, же кийген кийими менен өңүтүсүн өзгөртүп алып, маани маңызын ошол бойдон калтырып, улам кайталана берчү неме турбайбы? Карабайсыңбы эми? Мен дагы бир кестегенем окшоп балдарга акыл айткым келип калганын. Карылык деген ушинтип жакшы тилегин айттырып келет экен. Карылыктын касиети да, каадасы да ушул окшобойбу? Ал эми жаштарды карап турсаң, бири да карагысы келбейт. Бирок баары эле узак жашагысы келет. Узак жашаган адам акыры карыйт да, туурабы? Дедим. Ошол Назира сурап атпайбы, сиз үчүн атак даңк деген эмне деп. Анан мен минтип айттым. Бир Акылман атак даңк деген ылдам бузулуп кетчү этке окшош. Кымбат болгон менен начар сакталат десе, дагы бири атак даңк деген өлгөндөрдүн күнү деген экен. Мен атак даңктын эки түрүн билем. Бири акчасы ашып ташкан адам, ал да атак даңктуу. Ал тургай адамды акчасына, байлыгына карап баалап калган азыркы заманда анын алдында бийлебеген адам бийлеп, жагынбаган адам жагынат. Андай акчалуулар Кудай теңирин тааныбай калганда айтматыпты да бийлеткиси келет. Мурдун көтөрбөгөн жерге көтөргүсү келет. Ал эми атак даңктын экинчиси меникиндей публичный атулук болгон менен супрасы курук атак даңк. Жаңкы артисттер сахнага чыкканда жутуп ийчүдей сулуу болуп кетишет го. Атак даңк да ошол сыйкырдуу боек сыяктуу. Чачыңдын түшүп калганына, мурдуңдун чоңдугуна карабай сулуу кылып жиберет. Бирок кандай болгон күндө дагы экөө тең жалган, экөө тең азгырык, экөө тең алдамчы. Атак даңктын артынан кубалаган адам оңбой калат. Андыктан аны сен кубалабай, сени ал кубалаган оң. Сени кубалап жеткен атак даңк ырыс кешиктүү, топуктуу болот. Мен атак даңкты эч качан кубалаган жокмун, ал мага өзү келди, дедим. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин Агындылар аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.